Жогорку кеңештин бир болчу депутаты Аскар Шадиев менен жубайы Асель Шадиева эйлик кылган мүлктөрдүн баары камакка алынды. Алардын ичинде 50-100% эйлик кылган 12 компания, 25 банктык эсептер, 5 турак жай жана Toyota Land Cruiser үлгүсүндөгү унаа бар. Бирок бул байлыктардын ээси өзү Кыргызстанда бар жогу белгисиз. УКМКны өлкөдөн чыккан жок деген менен мүлктөрүн камакка алганында бир мандем жатат дешет айрымдар. Ошо жана чыгып кеткени билип калып тургандан камакка алганда көрүнүп калды да мага. Ошондо туюлуп атат да. Биринчи өзү чыккан жок деп айтып атпайбы, кайтып камакка алынды. Эгер чыкпаса аны камакка алып эмне кереги бар эле деп атам да өзүмчө. Туурабы? Анан чыггандан кийин бул чыгып кеткенден кийин эми тияктан туруп сатып бербесин дегенде кылдыбы деп атам. Ошондуктан жанагы чу дегенде эле бул тууралуу маселе чыгып кетпедиби, жана качып кетти, качып кеткен жок дегендей да. Анан жанагы камакка алып атканына караганда бул сыртта болгондой көрүнүп турат да. Шадиев Атамбаевдин убагында депутаттыктан вице-премьерлик кызматка отурду. 6 апрелде кызматтан кетүү боюнча арызын жазып, Жээнбеков кол коёру менен кардиологияга дарыланганы жатты. Бул учурда башкы прокуратура ага Айтматов сыйлыгын ыйгаруудагы туура эмес аракеттерден улам мамлекетке 2 миллион 61 миң сом өлчөмүндө зыян келтирген деген кине менен 28 апрелде кылмыш ишин козгогон. Кандай болгон күндө да качпай өз чындыгын коргоого аракет кылыш керек эле дегендер да бар. УКМК айтып атса, Кыргызстанда деп атса, анда аны тергөө иштерине чакырыш керек да. Чукул арада УКМК өзүнүн айткан сөзүн тастыктап аны деген тергөө иштерине чакыра албаса, демек УКМКнын ишмердүүлүгү дагы мындай бир көп күмөн саноонун жаратып коюшу мүмкүн да. Жардамчылар айтып атса, демек ал дагы мындай бир чоң маселени жаратып атат да. Бирок жана сиз деп аткандай бир коридорду түзүп берүү деген ой, андай ой дагы пайда болушу ыктымал. Анткени мисалы азыркы күнгө чейин деле Шадиевдин тышкары деле мурунку Атамбаевдин командасында жүргөн ген прокурор боюнча, УКМКнын төрагасы Сегизбаев боюнча, Кайманаты бар шопур Икрам Элмиянов боюнча дагы алар чыгып кеткен деп атышат. Бирок ошол эле кезде алар бул жерде деп дагы эч ким тастыктап бере албай атат да. Эми айрым учурларда кайсы бир күчтөр ошол эле чоң кызматтагы коопсуздук комитетинде иштеген балким адамдар болобу, же чек ара кызматында болгон кишилер болобу, мындай ар карап турайлы сиз чыгып кеткиле деген чарага деле барышы ыктымал деген шектенүү дагы жаралбай койбойт да. Шадиевдин нефти тармагында бизнес кылып жүрүп, Атамбаевдин шоопуру Илмиянов менен мамилелештигинен кызматка келгендигин айтышат. Энерго тармактагы азыркы чубалып чыгып жаткан коррупциялык иштердин артында анын тийиштиги бар дегендер. Жашынып калышында Атамбаевдин да байланышы бар болушу мүмкүн дешет. Шопурдун эң жакын болуп жүрбөдү. Анан ошо менен бул барып депутат да болду. Анан кийин муну Атамбаев өзүнүн биринчи вице-премьер кылып койду да. Ошо менен эгерде сыртка чыгып кеткени, качып чыгып кеткени чын боло турган болсо, бул биринчи факт Атамбаевдин биринчи вице-премьери качып чыгып кетти деп жарыя кылса болот да. Себеп дегенде, мына энергетика боюнча чоң күнөөлөр коюлуп атат да Атамбаевдин дарегине. Ал бул жанагы датка кемин боюнча бул түздөн түз эшкеси бар бала. Бул ошондой энергия министри болуп отурган бала да. Ошондуктан жана качып кетти дегенде ошондой түшүнүп атам да. Болбосо жанагы 30 миң долларды жеп алды дегенден качпайт беле деп турам мен оюмча. Шадиев вице-премьерликтен кийин депутаттыгын сактап калган азырынча жалгыз чиновник. Ал эми депутаттарга кылмыш иштери козголгон бул жалгыз учур эмес. Айрымдарына кылмыш иштери козголуп жабылуу турат. Мыйзам алдында баары бирдей жооп берүүгө тийиш экенин эске алып, президенттин коррупция менен күрөшүү аракети кынтыксыз ишке ашыш керек дейт коомдук ишмер Медетбеков. Бир топ депутаттардын үстүнөн дагы козголгон кылмыш иши. Бирок тилекке каршы эмнегедир бир себептер менен мына бүгүнкү күнгө чейин жабылып турат да. Ушундай бизде баягы выборочный подход болбош керек да. Баары үчүн мыйзам алдында бир болгондуктан кылмыш иши козголдубу? Эгер кылмышкер болсо жооп бериш керек да. Мыйзам алдында. Эгерде кылмышы болбой туруп жөн эле козголгон иштер болсо, ошол укук коргоо органдары, ошону кесип соттун өкүлдөрү, прокуратуранын өкүлдөрү жооп бериш керек да. Бул кылмыш иши жөн эле козгоп,
аны көз карашын саясатка болгон мамлекеттин жетекчилерине болгон көз карашын өзгөртөбүз деген коркутуу, үркүтүү максатында иштерди убакыт келди го дейм да, уже азыр токтотуш керек. Шадиевдин үй бүлөсүнө таандык оозду ачырган мүлктөрү тууралуу тизме жарыяланганда анын кирешет декларациясына үңүлгөндөр арбыды. Баарынан да аялынын эсебиндеги $7 миллион каражаттын каяктан келгенине кызыгып суроо салышууда. Шадиевдин күнөөлүү күнөөсүз экенин сот аныктайт. Бирок мурдагы бийликтин чабармандары сот тармагын уучтап отурганда кылмышка катышы барлар деле суудан кургак чыгып кетиши мүмкүн дешет саясий серепчилер.